Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал боюнча маалымат берүү үчүн Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсүнбаев Нурболот Төлөшович маалымат бермекчи. Бүгүнкү түз эфирде сиздер ЛТР, КТРК Алато 24, Пирамида 5 канал, облустук медиа борборлордон ЛФМ 1 радио, Кыргыз радиосу, Менкай ЛФМ, Марал ФМ радиолордон, ЛТРнын YouTube каналынан, Facebooктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство 1 радионун баракчаларынан, ошондой эле Кабар улуттук маалымат агенттигинен дагы көрүү уксаңыздар болот. Добрый день, уважаемые телезрители и радиослушатели. Мы начинаем брифинг заместителя министра здравоохранения Кыргызской Республики Үсүнбаева Нурболота Төлөшовича относительно эпидемиологической ситуации в Кыргызстане на сегодняшний день. Прямой эфир вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Алато 24, Пирамида 5 канал, областные медиацентры, на радиостанциях ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Менкай ЛФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ГТРК ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство 1 радио и через Кыргызское национальное информационное агентство Кабар. Нурболот Төлөшович, сөз сизде. Урматтуу мекендештер, бүгүнкү 6 майга карата статистикалык маалымат да болот. Бир сутка ичинде жалпысынан 14 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан 5, Нарындан 3, Ысык-Көл областынан 1, Жалал Абад областынан 5 бейтап чыгарылды. Анализдерин баарын толук текшергенден кийин жыйынтыктары терс болуп, бүгүнкү күнү жалпы 614 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Бул болсо ошо баштан келаткандан бери 70 дээрлик 70% түзүп атат. Ошол эле учурда бүгүн 6 майга карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясына жугузуп алган жаңы 28 учурун каттап бүгүнкү күнү дарылоого алдык. Бишкек шаарынан 16 учур болуп атат, Чүй областынан 2 учур, Жалал Абад областынан 6, Баткен областынан 4 учуру болуп атат. Бул жерден дагы эле айта кетели, ушул 28ден учурунун деген 5 деген чет жактан келген учурлар болуп атат. Айта кетсек, Дубайдан учуп келген жарандарыбыз келген мекендештерибиз, ошонун ичинен ошо бир учурун обсервация учурунда текшерип, ошонун баарын медициналык көзөмөл убагында табылды бирөөсү. Мындан тышкары дагы 3 студент Ходжен шаарынан, Тажикстандан ошо кайтып келишкен Лейлек районуна. Ошол жерде үчөө дагы жанакындай текшерүүдөн, обсервациядан өтүп аткан маалында деген табылып, бүгүнкү күнү дарылоого алды. Дагы бир студент ушу Душанбе шаарынан окуган экен, ошол дагы ушу чек арага келип, кайра биздин мекенибизге өтүп келаткан жерден аны дагы обсервация учурунда текшерип, аны дагы ошол COVID-19 вирусу табылгандыктан биз аны деген көзөмөлгө алып дарылоого алдык. Бир сутка ичинде дагы республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасында дагы бир бейтап каза болду. 67 жаштагы аял киши болчу. Бул дагы ошол көптөгөн жана өнөкөт оорулары болгон экен. Цирроз печени деп атат. Эки тараптуу пневмония болуп, полная органная недостаточность и мээнин шишип кеткендиги болуп, ошол дарылоо аракеттерине карабастан ошо түндө каза болуп калды. Бул киши дагы ошо бир топ убакыттан бери дарыланып келген экен. Февраль айында национальный фтизиатрия борборунда да дарыланып кетип, мындан тышкары ошо апрель айынын аяк чендеринде толук жайыл территориалдык ооруканасында да ошол жерде дарыланып, ошо дарыланып аткан учурда дагы ошол жерден бир COVID-19 менен жугузуп алган бир жаран менен ошо контакт болуп калган экен, байланышта болуп, кийин баягы жугузуп алгандан кийин эски өнөкөт оорулар аябай күчөп, бул республикалык ооруканага которулгандан кийин дагы эле ал акыбалы жакшы жагына обой ошо кайрадан оорулар өрчүп, жанакындай кабылдап кетүүгө учурап, акыры ушул медициналык аракеттерге карабастан каза болуп калды. Ошентип жалпы каза болгондордун саны бүгүн 12 кишини түздү. Кыргызстанда жалпысын тастыкталган COVID-19 инфекциясы жалпы учуру 871-ге жетти. Бул Жалал Абад областында 129, Ош областында 169, Ош шаарында 113,
Чүй областында 74, Бишкек шаарында 255, Баткен областында 18, Нарын областында 103, Ысык-Көл областында 10 учур. Ысык-Көл областында мына бүгүнкү күнү акыркы бейтап айыгып чыгарып, азыркы күндө Ысык-Көл областында дарыланып аткан оорулар жок. Бир сутка ичинде дагы коронавирус жуктуруп алган медицина мекемелеринин кызматкерлери 4-тү түздү. Баары тең Бишкек шаарынан чыгып атат. Жалпысынан республика боюнча ушу ковид менен ооруп калган медициналык мекемелердин ар тараптуу кызматкерлерине 221 учуру чыгып атат. Бүгүнкү күнү 154 медициналык кызматкер ооруканадан айыгып чыгарылды. Бул болсо жалпысынан 70%-дан түзөт. Четинен жумуштарына кайтып келип аткан учур. Бүгүнкү күнү ушу стационарда 245 бейтап бүгүнкү күнү дарыланып жатат. Ошонун ичинен 7-өсү оор абалда туруп атат. 4-тө ушу жандандыруу бөлүмдөрүндө жаткызылган. Орточо оордукта 60 бейтап бар. Канааттандырарлык калыбында турганы 178. Бүгүнкү күнү ошол чыгарылгандардын саны 614 болду. Изилдөөлөр дагы эле уланып жатат. Бүгүнкү күндө 59.490 изилдөө үлгүлөрдү изилдеп жыйынтыгын чыгарып бердик. Бир сутка ичинде лабораториялык тастыктоолордун саны 1571 болду өткөн суткада. Ошол эле учурда медициналык көзөмөлгө алынып кароодо турган жактардын саны 3855 киши болду. Буларга дагы толугу менен көзөмөл болуп карантинде туруп атышат. Ошол эле учурда обсервация болуп чек арадан өтүп келген жана биздин тыкыр көзөмөлгө алынган адамдардын саны бүгүнкү күндө 675ти түздү. Уважаемые соотечественники, статистическая информация на 6 мая текущего года. За сутки из стационаров выписано 14 пациентов с ранее подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них в Бишкеке 5, в Нарынской области 3, в Ысык-Кульской области выписан последний больной, в Джалабадской области 5. И при выписке результаты анализов на коронавирус у всех отрицательные. За все время выписано с выздоровлением по стране 614 пациентов, что составило на сегодня почти 70%. На 6 мая по республике зарегистрировано 28 новых подтвержденных случаев, в Бишкеке 16 случаев, в Джалабадской области 6, в Баткенской области 4 случая, в Чуйской области 2 случая. Из этих 28 новых случаев 5 случаев являются завозными случаями. Один случай был выявлен при приеме наших соотечественников из Дубая. Был рейс самолета. Мы всех провели через обсерватор, провели лабораторные исследования. И вот среди них был выявлен один заразившийся коронавирусной инфекцией. Кроме того, 3 студента перешли границу с Таджикистаном. Это студенты Худжанского государственного университета. И при прохождении обсервации на границе они были выявлены как заразившиеся COVID-19. Кроме этого, еще один студент Душанбенского государственного университета Таджикистана, он тоже при переходе через государственную границу был взят на обсервацию. И при лабораторном обследовании у него был выявлен коронавирус. И они все находятся сейчас на излечении. За сутки умерла женщина в возрасте 67 лет с диагнозом коронавирусная инфекция тяжелой формы в Республиканской клинической инфекционной больнице. Данная больная умерла от осложнений, двусторонняя пневмония, синдром полиорганной недостаточности, отек головного мозга, сопутствующие заболевания, цирроз печени с портальной гипертензией, эксплуативный плеврит. Она с хроническими заболеваниями с февраля месяца. В феврале получила лечение в Национальном центре фтизиатрии. Состояние особо не улучшалось.
в апреле месяце находилась на лечении в Джаильской территориальной больнице, где она попала в число контактных с заразившимся коронавирусной инфекцией. После контакта через несколько дней у нее резко обострились старые хронические заболевания. И с ухудшением она была переведена уже после положительных результатов в Республиканскую клиническую больницу, где, несмотря на все проводимые мероприятия, осложнения продолжились, состояние резко ухудшилось, и пациент умерла вчера ночью. Таким образом, от коронавирусной инфекции в Кыргызстане на сегодня умерло 12 человек. Таким образом, в Кыргызстане всего зарегистрировано 871 подтвержденных случаев коронавирусной инфекции, из которых в Джалабадской области 129, в Волжской области 169, в городе Ош 113, в Чуйской области 74, в Бишкеке число выявленных дошло до 255, в Баткенской области 18, в Нарынской области 103, в Высокойской области 10 случаев. Зарегистрировано 4 случая заражения среди работников медицинских организаций в Бишкеке. Общее количество медработников составляет 221 случай, из которых на сегодня выписались с выздоровлением 154 медицинских работника, что составляет 70% от общего количества выявленных случаев. Из зарегистрированных положительных случаев 465 составили женщины, 406 составили мужчины. На сегодня в стационарах находится 245 пациентов, что составляет 29% от общего количества выявленных случаев. В тяжелом состоянии находится 7, из них 4 в реанимации. В средней тяжести 60 пациентов, в удовлетворительном состоянии 178. Продолжается лабораторное исследование. На сегодня число лабораторных тестирований дошло до 59 490. За сутки было проведено 1571 анализ поступил. Количество контактных лиц, за которыми ведется наблюдение, и которые находятся в домашних карантинах, 3855. На обсервации по Кыргызстану на сегодня находится 675 человек. Касательно эпидемиологической ситуации, она остается пока что стабильно напряженной. Еще пока снижение числа случаев не наблюдается, но на сегодня, как вы уже видите, 28 новых случаев. Это та стабильная ситуация, которая еще не имеет тенденции к резкому снижению. Поэтому надо будет, соответственно, этого и проводить и профилактические мероприятия, и обеспечивать противоэпидемический режим для того, чтобы не усугублять данную ситуацию. Хотелось бы сказать, что в связи с тем, что идет какое-то послабление, было объявлено, но чрезвычайное положение в городе Бишкек, в городе Ош, в городе Джалабад, в Атбашинском районе было сохранено. Но тем не менее, на сегодня очень большое оживление среди населения. Большое количество людей находится на улице. Торговые точки очень интенсивно приступили к деятельности, особенно базары, большие, мелкие, где наблюдается большое скопление людей. Это приводит к тому, что резко возрастает риск передачи данной высококонтагиозной вирусной инфекции. Очень много автомобилей, и на сегодня стоит вопрос, надо все-таки прислушаться к разумным рекомендациям, потому что именно пространственное разобщение, я еще раз повторяю, дистанцирование может
обеспечить тот уровень благополучия, при котором передача инфекции может быть резко замедлена. Однако, если будет наблюдаться вот такое положение, то придется снова выращивать кардинальные ограничительные мероприятия, потому что те объекты, которые возвращаются к экономической своей деятельности, должны соблюдать санитарные требования, санитарные правила. Вот. И на сегодня 275 объектов было проверено. Вот. Данное предписание ведется наблюдение со стороны и санэпидслужбы, и со стороны сотрудников Министерства внутренних дел. Поэтому я еще раз призываю к соблюдению санитарных норм и требований, принципов самоизоляции, которые пока никто не отменял, а также применение принципов социального дистанцирования, потому что без них мы сегодня не обойдемся, и без них все результат работы и правительственных органов, и Министерства здравоохранения, и других заинтересованных министерств, ведомств может свестись к низким показателям, потому что только благодаря очень большим усилиям и включением большого потенциала мы сдерживали эпидемическую ситуацию под контролем, под управляемым ракурсом. И если сегодня наше население, если не будет соблюдать тех правил и рекомендаций, то это приведет к тому, что мы можем получить осложнение эпидситуации в течение недели и 2 недель. Поэтому убедительная просьба еще раз соблюдать принцип самоизоляции, соблюдать принципы дистанцирования. Мы должны держаться друг друга на дистанции, потому что только так мы можем избежать заражения этой коронавирусной инфекцией. Прошу вас не забывать о том, что несмотря на нашу информацию о том, что от этой болезни умирают люди в возрасте, или же люди, которые имеют какие-то хронические болезни, однако эту опасность мы можем создать и для остальных наших старших наших родственников, дедушек, бабушек, родителей, потому что коронавирусная инфекция, она опасна вот этим самым. Некоторые люди могут бессимптомно его перенести, тем не менее, тем самым принести эту инфекцию к своим близким. И в первую очередь пострадают наши вот эти очень значимые для нас категории людей. Это вот наши старшие товарищи, родители, бабушки, дедушки. Поэтому еще раз надо нам всем хорошо подумать и свои действия соразмерно рекомендациями строить. Очень много людей, которые задают вопросы, почему не пускают, почему справки требуют. Этого требует обстановка. Поэтому нам надо свыкнуться с этой мыслью, что ограничительные мероприятия, они же во благо для всех, они и проводятся. Чоң рахмат. Нурбол Төлешович, ушу жаңы катталгандардын арасынан обсервацияда эмес, көчөдө жүргөндөрдүн катталгандар барбы? Бардык 28 учурдун кайдан жугузганы тууралуу маалымат толук керек дейт да. Биздин Ала Тоо 24 студиясынын кабарчысы. Бул жерде айта кетиш керек, көп нерсе ушул жаңы чыгып аткан учурлардын баары, мурунку күндө да чыгып аткандардын баары көбүнчөсү ошол баягы биз көзөмөлгө алып эпидемиологиялык тыкыр текшерүүдөн ошонун жыйынтыктары менен жанакындай бүт контактылардын баарын таап чыгып, ошолордун арасына деген лабораториялык жол менен текшерүү жүргүзүп, медициналык көзөмөлгө алып, үй карантиндерине кармап, ошол жерден тыкыр текшерүүдөн өтүп аткан учурда баардыгын таап келип атабыз. Көп учурда деген ушу бүт контакттар болуп атат. Бүгүнкү күндө мына дээрлик 228 учуру бул баардык жеринен алганда. Ошонун баары деген жанакындай үй шартында жугузуп алгандар. Бир үй бүлөдө катталып аткандар ушул 228 ошого каралып атат да. Бул алганда деген бир 25-30% түзүп коюп атат. Мындан тышкары деген иш үстүндө болуп калып атат, же болбосо башка жагдайларда контакт болуп,
ошол жерлерден мынакей көбүнчөсү ошол жерден чыгып атат. Ортодо бирин экин жанакындай учурлары да катталбай койбойт. Анткени деген ал контактты толугу менен деген баягы билбей калган учуру болуп калышы мүмкүн. Же болбосо ага деген мындай көңүл бурбай ал жөнүндө маалыматты толук бербей койгон учурлары бар. Буга дагы биз кээде атайын биздин кызматтын жардамын сурап кайрылган учурларыбыз да бар. Анткени бүт контактлар барын толуктап, ошо таап чыгып отуруп, ошол жанакындай изилдөөлөрдү алып барып, ошол жанакындай ошол учурду толугу менен жанакындай басканга аракет кылабыз. Ошон үчүн жанакындай бүгүнкү күндө деген ушул жанакы оорунун источниги табылбай калган учурлар деген азырынча болуп атат биринекин, бирок өтө көп эмес. Анткени биз толугу менен обсервациядан өтүп атат, толугу менен жанакындай контактлардын баарын лабораториялык текшерүү менен толугу менен жана документтештирип, анкета түздүрүп, бар жогун жанакындай атай тиркемелерди салып, тыкыр көзөмөлдүн негизинде бүгүнкү күнү мына могуреки эпидемиологиялык абал мындай ал иш колго алынган деп айтып атканыбыз ошондон болуп атат. Эгерде жанакындай көчөдө жүрүп, жанакындай кандай шарттардан жугузда баштаган күн мына коркунуч ошондон болот. Биз анда деген жанакындай радикалдуу жанакындай ограничение бергенге саламаттык сактоо министрлиги ушу биз өзү сунуш бергенге даяр туруп атабыз. Анткени ушул эпидемиологиялык абалды карашыбыз керек. Жалпы берилген тартипке деген биздин эл да көнүш керек. Эгерде кандайдыр бир жанакындай мүчүлүктөр көп болуп, ушундай учурлар жанакындай көбөйүп каттала баштаган болсо, жанакы жалпы элге коркунуч туула турган болсо, биз ошону деген жанакындай чараларды деген радикалдуу чараларды көрүшүбүз керек. Ошого биз саламаттык сактоо министрлиги да муну тыкыр азыр карап туруп аткан учурубуз. Эгерде абал курчуй турган болсо, тезинен эле кайра жанакындай шарттарга келишибиз мүмкүн. Толук ыктымал. Ошон үчүн бир сураныч жанакындай берген кеңештерди берип аткан жанакындай тартипке көнүп, биз ошого макул болсок, биз анда деген абалды ушул бойдон кармап, акырында тиги оорулардын санын азайтып, жанакы ушуга дуушар болгондордун тобокелчилиги турган группалардын баарын тазалап чыгып, анан демек маңда жарык чыгып кетебиз бул абалдан. Эгерде болбосо анда дагы эле шарттарды күчөтүп, дагы эле кармаганга мажбур болобуз. Дагы бир суроо бар экен, Кудай сактасын, эгерде ошол дарыгердин жакын тууганы каза боло турган болсо, аларга компенсация төлөнөбү деп да сурап атышты. Мындай категориялар деген ал жерде каралган эмес. Эгерде медициналык кызматкер жанакындай өзүнүн иш үстүндө болуп аткан болсо, ушул жумуштарга тартылып, ушул түзмө-түз ушул шартка байланыштуу жугузуп алып, жанакынтип ооруп, неметип калганда ошол учурда гана комиссия болот. Бир нече комиссиядан өтөт деп ойлойм. Ошол жердин жыйынтыгы менен бул маселе чечилет. Анан жанакындай туугандары, тааныштары же башкалар болгон бул категория андай документтерде, нормативный документтерде каралган эмес. На улицах резко выросло число автомашин и пешеходов, однако помимо работников разрешенных сфер, на улицах и спальных районах очень много людей. Жители массово вышли гулять и ездить по городу. Большинство без масок, собираются по несколько человек, не соблюдают другие рекомендации. В таких условиях возможно ли вторая волна распространения вируса? За какой срок? Да, действительно, такая ситуация наблюдается на улицах города Бишкек. Поэтому сразу хочу предупредить, если наши уважаемые горожане, наше население будет продолжать нарушать вот тот установленный режим и не придерживаться тех рекомендаций, которые на сегодня даны, то мы можем получить эту волну не в такие отдаленные периоды, это неделя-две, вот это начнутся выявляться новые случаи. Поэтому, чтобы этого не произошло, вот без масок очень много людей находится на улице, хотя за это уже установлено тоже есть административная и уголовная ответственность за нарушителей режима чрезвычайного положения, который в Бишкеке он сохраняется. В Бишкеке, в городе Ош, в городе Джалабад, в Атвашинском районе режим чрезвычайного положения сохранен.
по стране чрезвычайную ситуацию пока еще не снимали. Поэтому все жители нашей, получается, республики обязаны соблюдать те рекомендации, которые выданы и которые необходимо требовать, и за которые тоже может наступить какая-то административная или даже уголовная ответственность. Очень много людей сегодня находятся на улице, они нарушают тот установленный режим, создаются условия для передачи этой инфекции, дальнейшего распространения. И прежде чем вот так поступать, надо очень хорошо задуматься. Потому что умирают не только люди с хроническими болезнями и так далее. Мы создаем очень большую опасность для наших родителей, для наших бабушек и дедушек, для наших старших товарищей. Поэтому это первая категория людей, которые страдают в первую очередь. Вы же все хорошо замечаете, что творилось в Европе, что в других странах. В первую очередь болезнь поражает людей старшего возраста. Поэтому давайте сохраним то благополучие, которое на сегодня достигнуто. Потому что громадными усилиями и правительства, и других министерств и ведомств, очень многих людей, ценой здоровья медицинских работников достигнуто вот такой уровень заболеваемости, который находится под контролем. Мы управляем этим процессом и стараемся сдержать вот эту ситуацию. Но если бы все будут нарушать, не выполнять тех требований, то мы получим буквально откатную волну вторую. Поэтому это нежелательно. Поэтому просим еще раз к благоразумию, призываю, потому что сдерживайте, соблюдайте социальное дистанцирование. Мы должны немножко быть подальше друг от друга. И этим самым мы предотвратим передачу этой инфекции. Иначе получить осложнение это очень быстро. Это очень коварная болезнь с очень высокой контагиозностью. Поэтому этот призыв я еще раз адресую в адрес наших горожан и наших сограждан, потому что только ограничительные мероприятия могут сдержать натиск этой грозной инфекции. Если мы все вместе не возьмемся, то ограничительные мероприятия придется снова ввести, делать ограничения для передвижения транспорта, для передвижения людей. Конечно, это очень сильно влияет на все стороны жизни, но если будем нарушать, то придется снова это возвращать. Поэтому еще раз призываю соблюдать масочный режим. Без этого нельзя сейчас. На улицах проводится дезинфекция, идут проверки. Сейчас вот 275 объектов, которые вернулись к своей экономической деятельности, на сегодня мы проверили. Даны санитарные предписания. Сотрудники МВД тоже обходят все эти объекты, проверяют, соблюдается ли там температурный контроль, соблюдается ли дистанцирование, соблюдается ли там мероприятия, предотвращающие образование больших скоплений людей и так далее. Эти работы без участия всех сограждан очень сложно организовать. Одними наказаниями здесь будет сложно, поэтому еще раз призываю вас дистанцироваться, самоизолироваться, соблюдать все меры предосторожности. И особо еще раз генеральный директор Всемирной организации здравоохранения на буквально вчерашнем брифинге объяснил. И все-таки личная гигиена, это часто мыть руки с мылом, оно оказывает очень большое положительное влияние. Об этом тоже я еще раз хочу здесь напомнить. Нурболтурович, в случае резкого ухудшения ситуации будет ли Минздрав рекомендовать республиканскому штабу вновь ввести режим чрезвычайного положения с ужесточением контроля над передвижением граждан, или будет достаточно введения ограничительных мер со стороны мэрии и местных властей? Если будет продолжать нарастать ситуация, когда возрастает риск возобновления передачи, риск массового распространения инфекции среди людей, появятся те, как я уже говорил, случаи, когда с неизвестным источником инфекции или начнет ослабевать контроль над ситуацией, естественно, Министерство здравоохранения будет носить
предложение в республиканский штаб о том, что нужно вернуть эти кардинально ограничительные мероприятия. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, сиздер Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал боюнча маалымат ала алыңыздар. Бүгүн биздин пресс-центрдин республикалык штабтын пресс борборунда Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоонун министринин орун басары Усимбаев Нурболот Төлөшевич болду. Түз эфирде сиздер ЛТР, КТРК Алато 24, Пирамида 5 канал, облустук медиа борборлордон, ЛФМ 1 радио, Кыргыз радиосу, Менкый ФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТР YouTube каналынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство 1 радио баракчаларынан, ошондой эле Кабар улуттук маалымат агенттигинен көрүп калдыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.